Билгинай, бул жаныбарларды карачы, кандай гана таң калыштуу жана ар түрдүү. Дүйнөдө жаныбарлардын түрү көп жана алардын ар биринин эволюциянын натыйжасында пайда болгон өзгөчөлүктөрү бар. Мен бүгүн күзгүн ээсинен жаныбарлардын кандай түрү жана эволюция деген эмне экенин сурап көрөйүн. Алда келип калды окшойт. Салам достор. Биздин планетада көптөгөн жаныбарлардын түрлөрү бар экендигин билебиз. Бүгүн болсо жапайы жана үй жаныбарлары менен таанышабыз. Жапайы жаныбарлар өзүлөрү тамактап, үй салып, балдарын багышат. Жапайы жаныбарларга аюулар, жолборстор, арыстандар, түлкүлөр, карышкырлар жана башка көптөгөн жаныбарлар кирет. Алар көбүнчө адамдардан алыс жактарда, токойлордо, тоолордо, суулардын жанында жашашат. Адамдардын жанында жашаган үй жаныбарлары да бар. Үй жаныбарлары тоолордо, токойлордо эмес, атайын сарайларда жана фермаларда жашашат. А кээ бир жаныбарлар адамдар менен биргеликте адамдардын үйлөрүнүн ичинде жашашат. Биз кайсы үй жаныбарларын билебиз? Тоок, уй, кой, жылкы, ит, арылар, мышыктар. Бул жаныбарлардын бардыгы адамдарга көз каранды. Аларга адамдар атайын жашоочу жайларды салып, тамак менен камсыздандырып, жапайы жаныбарлардан жана ар кандай оорулардан дарылап сактап турушат. Мурда жаныбарлардын бардыгы жапайы болушкан. Байыркы адамдар аларды көндүрүп, үйрөтө башташкан. Үй жаныбарлары жоңган адамдар менен жашабастан адамдарга чоң пайда алып келишет. Алардан адамдар жүн, сүт, жумуртка, эт жана бал алышат. Жаныбарларды изилдеген илим зоология деп аталат. Жылкылардын эс тутуму жакшы. Алар бир нече жыл мурун болгон нерселерди жана көргөн адамдарды эстеп калышат. Маймылдар өздөрүн күзгүдөн тааный алышат. Эскелдириктер жыттык тили менен сезишет. Крокодилдер 100 жылдай жашашат. Иттер адамдарга караганда 10 000 эси жакшы жыттарды сезишет. Бүгүнкү биздин чыгарма Джунгли китеби. Джунгли китеби англис жазуучусу Редерик Киплингдин китеби. Бир нече окуялардын жыйнагы. Башкы каарман Маугли кашкырлардын арасында өскөн адам баласы жана анын достору болгон жаныбарлар жөнүндө баяндалат. Бул чыгарма көп адамдарга белгилүү. Анын негизинде көптөгөн кино жана мультфильмдер тартылган. Буга карабастан китептин өзү менен таанышууга жана балдар менен биргеликте окууга сунуштайбыз. Görüşkөнчө достор. Достор, биздин каналга кошулуп койгула жана лайк басканды унутпагыла.